Саламатсыздар бардык замандаштар, медициналык телеклиникабыз кайрадан сиздер үчүн ачык. Эмесе бүгүнкү көрсөтүүбүздүн темасы артериалдык гипертония оорусун алдын алуу. Биз менен болуңуздар. Бүткүл дүйнө жүзүндө эң кеңири тараган жүрөк кан тамыр системасынын оорусу артериалдык гипертония. Башкача айтканда кан басымдын жогорулашы. Айтсак, биздин өлкөдө калктын 50%га чукулу бул оору менен жабыр тартып, каза болгондордун саны жылдан жылга өсүүдө. Кыргызстанда 50%дан жогору адамдар ушул бийик кан басымдан, жогору кан басымдан, инфаркт, инсульттан каза болгон адамдар. Ал эми студиябызга келген адисибиз медицина илимдеринин доктору, профессор, дарыгер, кардиолог Сарбаев Акбай Шыгаевич бизде студиябызда. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Студиябызга кош келипсиз. Алгач биринчи кезекте эле буга чейин өлүмдүүлүктүн алдыңкы орундарын ээлеп келген илдет катары ушул жүрөк системасы боюнчачы учурдагы көрсөткүчү кандай болуп атат деген ой кетет. Буга кандай айтарлык? Башка илдеттерге караганда жүрөк кан тамыр оорулары Кыргызстанда эң биринчи орунда турат. Дүйнө жүзү боюнча жыл сайын 17 миллион адам жүрөк кан тамыр ооруларынан өтүп кетет. Абдан көйгөйлүү маселе бул жүрөк кан тамыр оорулары алып кетип аткандарда иштеп пайдасын өлкөбүзгө, элибизге, үй бүлөсүнө алып келе тургандардын арасында бийик эле болбойдон турат да. Ар кайсы бешинчи инвалид майып болгон. Ал жүрөк кан тамыр ооруларынан болот. Акбай Шыгаевич, ушул жерде эми негизи эле ушул артериалдык гипертония деген оору эмне? Түшүндүрүп берсеңиз. Гипертония оорусу эмне менен абдан коркунучтуу? Биринчиден ал билинбейт. Башталып атканда билинбейт. Ошондуктан аны айтып коет, үнү жок өлтүргүч деп айтып коет да. Ал эмне үчүн? Анткени баягы гипертония ооруган бардыгы көбү билбей эле жүрөт. Анан кийин медосмотрдан өтүп врачка көрүнүп калганда эле ченегенде ой давлениең бар экен деп айтты мага деп айтып калат да. А бирок ошол кан басым бийик болуп турган адам билбей эле жүрө берсе акырындан көп илдетке алып келет. Гипертонияны карабай жүрсөң эң биринчиден эң коркунучтуу бул мына жүрөктүн оорусуна алып келет. Айрыкча инфаркт оорусуна. Дарылабаса ал акырындан келтирип эмнеге алып келет? Биринчиден бул инфаркт миокарда деп коет. Мынакей ал бул кан келбей калып туруп, анан эмнеге кан келбей калат экен мен айтып берем. Кан келбей калып туруп жүрөктүн бир булчундары өлүмтүк болуп калат да, некроз деп коет. Экинчиси бул инсульттар. Мынакей. Ал болсо ушундай эле кан келбей калып же кан тамыр жарылып туруп, мээнин бир бөлүгү өлүмтүк болуп калат. Өлүмтүк болуп калат. Ошондуктан баягы сүйлөй албай калат адам, колу кыймылдабай калат, база албай калат, же совсем эле жатып калат, шилекей агып неметип майып болуп калат өзүнө. Анын үчүнчү орунда баягы немелеринен бул бөйрөктүн оорусунда бөйрөк иштебей калат. Азыр келип туруп чыр чыгып атпайбы гемодиализ депчи. Ооба, ооба. Ошолордун көп оорулары бир эле гломерулон нефрит эмес, баягы гипертониясы бар, анан диабет менен ооруган адамдар. Жалаң ошо бөйрөктөн жабыркап калышкандар. Жок, ошо бөйрөктөр иштебей калган. Ошондо анкеде ойлоо адам ойлобош керек. Келип менин бөйрөгүм эле иштебей калып башкам жет. Көбүнчө бүт бардыгы эң биринчи эле инфаркт болуп калат, эң биринчи эле жеңил болот, эң биринчи эле бөйрөгү неметип калат. Бирок демек коштолгон орунун катарына кирет. Бүт эгер инфаркты бар, ошол гипертония келип алып келген инфаркты же инсультка алып келген адамды жакшылап текшерип көрсө, анын бөйрөгү да жабыркаган болот. Бөйрөктүн ооруганы азыр келип ошол полностью иштебей калып туруп анан диализ керектүү немеге деңгээлге жете элек да. Түшүнүктүү. Эмне үчүн ушундай ооруларга алып келет? Бунун баардыгы гипертония оорусу биринчиден баягы биз атеросклероз оорусу деп коебуз. Кан тамырлар жабыркайт да. Кан тамырлар бардык жери үстө, мээ үстө да, жүрөк үстө да, бөйрөк үстө да. Мынакей бул жерде азыр нормада кандай болот экен кан тамыр көрүнүп турат. Бул таза кан тамыр. Таза кан тамыр. Анан кийин кантип башталат оору? Бул кан басым бийик болгонунда ал келип туруп кан тамырдын ички катмарына катуу басып аны жабыркатат да. Анан кийин ошо кандын ичинде жүргөн биз холестерин деп атпайбызбы? Келип туруп ошол жерге сиңип, анан кийин ошол жерге сиңгенден кийин ар жерде келип туруп баягы сезгенип
клетка көйүү процесстер башталат да, акырындап анан кийин эластичность деп коет, алдан жумшак экемдүүлүгү жоголо башта. Анан кийин ошол келип туруп көлөмү, кан тамырдын көлөмү. Кээде 2 эсе, кээде 3 эсе, кээде 3-4 эсе келип полностью эле жабылып калат да. Бүтөлүп калат да. Анан айрдан кан жакшакта калганда келип туруп ушундай өлүмтүк болуп калат. Жүрөк кан тамыр системасы жүрөктөн жана кан толгон кан тамырдан турат. Ага лимфа системасы дагы кирет. Жүрөктүн иштешинин натыйжасында кан тынымсыз жылып турат. Артериялар канды жүрөктөн ткандарга жеткирет. Алар организм органдарда ыраттуулук менен майда кан тамырларда бутактанып отуруп, акырында кан тамырларды түзөт. Башкача айтканда капиллярларды. Капиллярлардан эң майда веналар башталып, акырындык менен бири-бирине биригип, чоңураак венага айланат. Жүрөккө кан эң ири веналар менен келет. Органдан өтүүчү кандын өлчөмүн артериолалар жөнгө салып турат. Ар бир органдын керектөөсүнө жараша артериолалар ичкерип же кеңейип, калгандагы органдарды кан менен камсыз кылып турат. Артериалдык гипертония тукум кум ооруларынын катарына киреби? Тукум кум ооруларынын катарына кирет деп айтсак туура болот да. Анткени ата энеси бирөө же экөө тең ооруса адамдын гипертония оорусу менен ооруп калышы адам мүмкүнчүлүгү көбөйөт да. Эмне алып келет гипертония оорусуна? Айрыкча баягы себептери. Бул биринчиден баягы туздуу тамакты көп колдонгон алып келет. Ашыкча туз. Сразу айтып кетели, бир күнкү нормада 5 грамм эле туз колдонсо туура болот ар кайсы адам. Ал бардыгы баягы кирген ичкен тамак менен ичкен суу менен ошонун бардыгы да. Эгер мындай чалып көрсөң, мен ачык эле айтып кетейин, анда баягы туз аз тамак болот да бардык. Ошончо түшүнүп. Ошондо адам бир күндө канча тузду ашыкча жебейт азыркы изилдөөлөр боюнча? Азыр Кыргызстанга караса бир 3-4 эсе. Где-то бир 15-20 грамм бир суткада ушул азыркы изилдөөгө караганда ушундай. Ушун тегерегинде болуп атат да. Экинчиден май аз болуш керек. Айрыкча малдын май. Бүт майдын көбү бул өсүмдүк майлар болуш керек да. Ошо өсүмдүк майлардын арасында азыр магазиндерде бар, кымбат болгону менчи берки оливковый май эң пайдалуу болуп саналат да. Аны эске тутуп алышыбыз керек. Үчүнчүдөн баягы жеп атканда күн сайын канча жолу тамак ичесин? 3 жолу же 5 жолу столдо салат, жакшыча жемиштер болуп туруш керек. Азыркы нормаларды окумуштуулар көрсөткөн, биздин бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму боюнча да, алардын сунушу боюнча да бир күндө адам ошо жакшыча жемиш күн сайын жегени бир эң кеминде 400 грамм болуш керек. Мындай орточо 500 грамм да. 400-дан 600-ге чейин. Орточо эсебин 500 эми бардыгы немет алабыз? Орточо 500 граммда жарым кило жакшы жемишке. Мындайча айтканда эле мен силерге айтып кетейин, биздин көрүп аткандаргачы, ошол жарым кило ал бул где-то бир 2-3 помидор, 2-3 жумуртка да, мындай көлөмүн көрөм десеңер. Өлчөмү менен эметем десеңер, элестетем десеңерчи. Бирок ошол жерде айкалыштырып, түрлөп жеш керек. Түрлөп жеш керек да. Аралык мен просто көлөмүн айтып атам да силерге канча болот экенчи, жарым кило. Же мына чоң үч алманы алсаңар, ал да жарым килого 400 грамм, 500 граммга барып калат да. Дагы себептер аз кыймылдуу. Аз кыймылдуу эмнеге алып келет? Ашыкча салмак, анан кийин семиздик. Нормада канча болуш керек салмак? Килограммдагы салмагыңды өзүңүн метр менен ченелген боюңун квадратына бөлсөң, ошондо чыга келет индекс кетле деп коет да, индекс массы тела деген. Ошол 20-дан 25ке чейин болуш керек, андан ашпаш керек. Эгер ошонун мааниси 25-тен 30ка чейин болсо, анда бул ашыкча салмак. 30-дан ашып кетсе, анда бул семиздик болуп катарат. Оору семиздик деп. Анан кийин бел курчоо, белдин көлөмү. Бул нормада аялдардыкы 84-тен ашпаш керек. Эркектердики 92-ден ашпаш керек. Анан кийин баягы аялдарга бул 88-тен ашса белдин көлөмү, эркектерге 102-ден ашса. 3, 4, 5, 10 жылда инсульт же инфаркт же бөйрөгүн проблема болушу мүмкүн.
Дүйнөлүк саламат сактоо уюмунун ден соолук үчүн физикалык активдүүлүк боюнча глобалдуу сунуштары 5 жаштан 17 жашка чейинки курактагы балдарга жана жаштарга күн сайын орточодон тарта жогорку интенсивдүүлүккө чейин жалпы жонунан 60 мүнөттөн кем эмес физикалык активдүүлүк менен алектенүүгө кеңеш берет. 18 жаштан 64 жашка чейинки курактагы чоң адамдар жумасына орточо интенсивдүү физикалык активдүүлүк менен 150 мүнөт алектенүүсү абзел. Мисалы, жумасына орточо интенсивдүү физикалык активдүүлүк менен 5 жолу 30 мүнөттөн алектенгени жакшы. 65 жаштагы жана андан жогорку курактагы улгайган адамдар орточо интенсивдүү физикалык активдүүлүк менен жумасына 150 мүнөттөн кем эмес алектенүүсү зарыл. Эгер де улгайган адамдар физикалык активдүүлүктүн сунушталган көлөмүн аткара алышпаса, алар өздөрүнүн мүмкүнчүлүктөрү жана ден соолугунун абалына ылайыктуу көнүгүүлөрдү аткарганы оң. Үчүнчүсү, мына азыр абдан актуалдуу болуп атат, стресстер келип туруп, ошол гипертония оорусуна алып келет. Алып келип туруп, анан кийин кан басым бийик немеде стабилдештирүү анан ошондой туруп калган. Анан кийин бизде дагы бир проблема бар болот азыр. Эки проблемага дагы топтолоюн. Өлкөбүздө биздин элибизге абдан актуалдуу болуп атат ал. Бул биринчиден тамеки тартма. Зыяндуу азаттар. Зыяндуу атат. Эки зыян. Анан кийин ичимдик ичмей. Спирт ичимдик ичмей. Алкоголь. Тамеки тартканды эгер мында карап көрсөк, кээ бирки изилдөөлөр менен 50% эркектердин 50% тамеки тартат да, кээ биркисин 70 деп беришип атат. Бирок 50% туура да, баягы эң акыркы биздин чет өлкөлүк экумуштуулар менен изилдеп көргөнүн айтып атам мен. Бирок эң өкүнүчтүүсү аялдардын арасында тамеки тарткандар 10%га, 10%, 12%ын жетип калган. Ал да бир коркунучтуу маселе. Андан тышкары ушул 15% мектепте окугандар тартышат. Өспүрүм курактар. Алардын баардыгы эми жыл сайын көбөйөт да. Ошол тамеки тарткандардын арасында гипертония оорусу 2-3 эсе көп кездешет. Тамеки тартып туруп, анан кийин дагы гипертония оорусу бар болсо, эки коркунуч фактору деп коет, фактор риска деп коебуз. Алардын инсульт менен же инфаркт менен ооруган мүмкүнчүлүгү 8-11 эсе көбөйүп кетет сразу. Түшүнүктүү. Спирт ичимдиги дагы ошондой. Ошо, спирт ичимдиги эле ошондой эле. Спирт ичимдиги эми бизди карап көргөндө акыркы нэмелер боюнча 3-тен 1 элибиздин спирт ичимдик менен жөн эле ичпей, баягы орусча айтып коет, злоупотребление деп коет экен да. Ооба, албетте. Ошол эле үчүн оорунун катарына кирип калган. Оорунун катарына кирип, анан кийин буда келип туруп, ушул мен айткан инсульт, инфаркттарга өкөбөтү алып келет да. Гипертония оорусуна чалдыккандар арак менен кан басымды төмөндөтсө болот деп ойлошот. Чындыгында тиешелүү өлчөмдөгү арак кан тамырларды кеңейтет. Ошол эле учурда арак жүрөктүн согушун ылдамдатат. А кандын басымы болсо, жүрөк бүркүп чыгарган кандын көлөмүнө жараша болот. Кан канчалык көп иштелип чыкса, тамырлардагы кан басымды ошончолук жогорулатат. Андыктан кан басымын арак менен калыптандыруу өтө опурталдуу. Түшүнүктүү. Акбаш Агаев, ушул COVID-19 менен ушул артериалдык гипертониянын байланышын айтып кетсеңиз. Эми түзмө-түз булардын байланышы жок, бирок бир нерсени биздин элибиз билиш керек, айрыкча гипертония оорусуна чалдыккан кишилер коронавирустун оор түрү менен ооруп калып, анан кийин жасалма дем алдырууга муктаж болгондугу где то бир 5 эсе көбөйүп кетет да. Көбүнчө азыркы бизде деле, биздин практикада деле эмнени көрсөтүп атат? Тажы вирус менен оор ооругандар, анан өтүп кеткендердин практически баардыгы булардын гипертония же башка жүрөк оорусу же диабет оорусу же бөйрөк оорусу бар да. Анан кийин ошо бөйрөк оорусу да эмнеден келген? Баягы эле биздин эле гипертония оорусу, диабет оорусу алып келген бөйрөк оорусулар да. Байланышы бар, ошон үчүн оорулардын баардыгы абдан өзүн сак болуш керек. Дүйнөлүк
Кээ бир оорулардан айткандай, бул оорудан толугу менен айыгуу мүмкүн эмес. Гипертония өмүр бою калуучу оору болуп эсептелинет. Бирок сергек жашоо образына өтүп, жогорку натыйжалуу дары-дармектерди колдонуу аркылуу ага көзөмөл жүргүзүп, анын оор абалга өтүп кетпешин, күчөп кетпешинен сактанса болот. Кээ бир адамдар кан басым көтөрүлгөндө эле дары ичип коюу керек деп ойлонушат. Бирок дайыма адамдын кан басымы жогору болгон учурда гана дарыгердин берген дарысын ичип көзөмөлдөп туруу зарыл. Мына сиз айтып кетпедиңизби? Тынч эле келип өлтүргүч катар болгон оору депчи. Ошондуктан белгиси байкалбаса, бирок баары бир деле канчалык деңгээлде болсо дагы адамдар өзү сезилет адамдарга. Ошону кантип билишсе болот? Биринчиден мен айтып кетейин, баягы жумушка орношуп атканда эле бизде жакшы көбүнчө мамлекеттик анан кийин чоң мекемелерде бар. Өтүп атканда медосмотр деген бар. Ооба, көзөмөлдөн өтүшөт. Көзөмөлдөн өтүп анын сөзсүз түрдө бардык мекемелер киргизиш керек да. Анткени көзөмөлдө эң биринчи докторга келгенде эмне кылат ал? Кан тамырын текшерет. Кан басымды текшерет. Мындай аппарат менен мынакей азыр электрический аппараттар бар электронный, анан кийин болбосо мындай сатылат бардыгы фонендоскоп менен. Бул азыр кымбат болгону менен адам өзүнүн кан басымын контролдогон, көзөмөлдөгөнгө бул адам ыңгайлуу да. Ал эми текшерүүдө мындай айырмачылыктар болушу мүмкүн. Ошон үчүн тынч отургандан кийин 2-3 жолу текшериш керек да. Орточо маанисин эске алыш керек болот. Жыл сайын көзөмөлдө, медициналык көзөмөлдө өтүп туруш керек. Боюга жеткен адамчы өзүнүн кан басымын, өзүнүн салмагын, өзүнүн боюн, өзүнүн канча кант глюкоза деңгээлин, көлөмү канда, анан кийин канча холестерин канда бар экенин аны билиш керек. Эгерде ушул оорунун белгиси билинбейт деп айтпады мына дарыгерибиз. Ошондуктан жүрөгүңүзгө же өзүңүзгө ушуну текшертип коеюн деген ойлор келсе, барып медпункттардан өзүңөрдү контроль кылып билсеңер болот экен. Гипертония оорусу акырындык менен башка органдарга дагы таасирин тийгизип баштайт. Сөөктөргө, көзгө, кулакка жана башка органдарга. Көпчүлүк адамдар оору качан өтүшүп кеткен учурда гана дарыгерге кайрылууга мажбур болушат. Кан басымын өлчөрдү эже, бир аз эс алып отурабы, сүйлөбү. Эже, сиздики жогору жаңыз 173. Сиз сөзсүз түрдө врачка кайрылыңыз. Макул. Баракча. Анан сизге мынабу баракча жазып туруп берейин. 173-99 асты эстеп алыңыз эже. 99. 173-100 99. Өйдөнөдү экен. Ооба, жоголду деп эсептелинет да. Бирок мен эч сезбей эле жүрөм. Сиз жалымын деле жок да. Көбүнчө адамдар ушинтип сезбей жүрө беришет дагы, анан кийин абдан ооруп алып туруп башташат да. Мындай көрүнүштөрдөн улам саламаттыкты сактоо министрлигинин айылдык ден соолук комитеттери алдын алууга өзгөчө көңүл бурушат. Жогорку кан басымдуу адамдар көп кездешет да. Ошондуктан алар көпчүлүк учурда өзүнүн кан басымы жогору экенин билбей эле ооруп алууга келгенде гана докторго кайрылышат да. Сиздин давлениеңиз нормалдуу экен, жакшы. Бирок ошондо деле кээде текшертип коюп турабыз да. Эми болсо ушул ооруну аныктоо кандайча жүргүзүлөт? Элементарно эле кан басымды ченеш керек, өлчөш керек да кан басым. Анан кийин бийик болуп калганда кайсы кандын анализин алыш керек, кардиограмманы тартыш керек, анан ошого карап, анан кийин баягы канда глюкоза канча экенин алып коюш керек, көрүп коюш керек, анан холестерин канча экенин. Ошого карата анан жыйынтык болот. Анан кийин ошолордун натыйжасына карата андан кийин баягы эхокардиография деп коюп атабыз, дагы башка изилдөөлөр, ошонун баардыгы андан кийин эмелет да. Эгер ошол текшерүүдөн кийин нормадан ашыкча болуп калган көрсөткүчтөр болсо, анда доктур өзү чечип туруп керектүү учурда эхокардиографияга жөнөтөт, керектүү учурда келип туруп кандын составындагы заттар кан кайсыларына жөнөтүп туруп текшерип чыгат да, келип туруп баягы бөйрөктү көрөт,
Böyrektin жанындагы бездерди көрөт, бардыгы баягы результат. Мен бүт бардыгын анан кийин барып туруп доктор көрүп туруп баягы натыйжасын изилдеген. Ушул мен айттым го 5 изилдөөдү. Көрсөткөндөн кийин нар жагын доктор өзү чечет. Дарыгердин көзөмөлүндө аныкталат экен. Эми ушул жерде эле дагы бир нерсени билгибиз келет да, дарылоо кандайча болот? Дарылардын азыр көп түрү бар. Анан кийин адамдар келип туруп өзү мен мына дары жакшы деп телевизордон айтып койду, интернеттен айтып койду, мен бул дарыны ичем деп антпеш керек. Аны врач көрүп туруп анан кийин чечет да. Биринчиден бардык гипертония бар оорулар билиш керек да. Бул састма тумоодой оору эмес. Бир базардан кетип кала турганда, илдет учурагандан кийин ал адам менен өмүр бою жүрө берет. Бир ар кайсы 3-4 оорудан бир оору дары ичпей деле жүргөнгө ошондой деңгээлге жетиши мүмкүн. Бирок ал үчүн ал өзүн алдан жакшы караш керек, сергек жашоодо алдан катуу карманыш керек. Түшүнүктүү, сиз суроого жакшы жооп берип кеттиңиз. Эми ушуну кантип алдын алабыз? Буга жеткирбей кантип алдын алабыз? Биринчиден баардык чараларды башташ кеч эмес да. Мен айтып кеткен баягы туура сергек жашоо. Туура тамактануу, кыймылдоо, тамеки тартпоо, арак ичпей жүргөн. Бирок ушунун баардыгын биз менин оюмча жаш кезден, жаңы туулгандан башташыбыз керек. Эң сонун айттыңыз. Рахмат сизге. Анда келгениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Урматтуу замандаштар, биздин шайыбызды кетирип аткан вирус оорусунда дагы иммунитеттин төмөндөшү аябай бир залакаларын тийгизет экен. Ал эми ушул коргонуу системабыз деп атпайбызбы? Иммунитет төмөндөгөндө биз айтып аткан төмөндөшүнүн негизги себептери болгон оорулардын катарында дал ушул жүрөк оорулары да кирет экен. Ошондуктан артериалдык гипертониядан сактанууда дайыма өзүңүздөрдүн ден соолугуңузга камкордук көргөнүңүздү эстен чыгарбаңыз. Бул дегенибиз жана айткандай инсульт, инфаркт, бөйрөктүн оорулары жана ошондой эле бүт булку дененин алсыз болушу. А биздин көрсөтүүбүз ушуну менен аягына келип жетти. Кайрадан жолукканча ден соолукта туруңуздар.